Киргенге аракет кыласыздарбы? Абайлабайсыңар, эй, жыгылды бияк. Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигине караштуу бул жакта өзүңүздөр көргөндөй Улуттук госпиталь клиникалык кеңеш берме бөлүмүнө келдик. Бул жакта өткөндө саламаттык сактоо министри келип кыдырган. Келгенде эч кандай кезек жок экендигин көрүп, эмне эле болуп атасыңар, кезек жок экен го деп жакшынакай деп көрсөтүп кеткен. Эми ал министр келген күнү, азыр болсо 7ден 47 өттү, таң атпай биз карапайым элге аралап кирели, негизинде чындыгында абалга мындай ачыгын көрсөтөлү. Толпа болгондой болуп туруп кирет дагы, ызы чуу болуп аткандай көрүнөт да. Ооба, 400 киши бул поликлиника үчүн жогору, бирок врачтар 400 кишини мына саат 1де баардыгын көрүп бүтүштү. Канча күн болду сиздики? 3 күн. 3 күн. Тамак жуткузбай неметип калдым. 3 күндөн бериби? Ооба, они без разрешения кетип атат. Эмнеге келдиңиз? Тамакты көргөзгөн. Көргөзгөн, 3 күндөн бери келип 3 атасыз. күнгө чейин мына. Саат канчада келип атасыз эртең менен? 6:30да. Эртең менен канчада келип атасыз? 6:30да. 6:30. Ошондо да жетпей атабы? Ошондо да жетпей. 8. Азыр тогузунчу очередь болуп турган, могу алтынчы окошко жетпей калды. Жетпей калды. Ооба. Эмне себептен кетип калды, уже жабылып калды? Морго неме түгөнүп калды. Эмне түгөнүп калды? Талон түгөнүп калды. Талон калбай калабы эчке? Талон жетишпейт. Врачка оорума главврач келип. Тамагым эчтеке жуткузбай калдым. Сиз тияка кирип туруңузчу, пожалуйста, биз азыр бүтүрүп барабы, кирем. Эми 3 күндөн бери ала албай атса, азыр талон түгөнүп калса, киргенде канча болот? Беребиз кошумча талон. Кошумчабы, э? Кошумча. Конечно, берилет, врачка нагрузка болуп берилет, беребиз. 2 күн. Күтүп туруңуз. Кечээки 2 күн болуп атпайбы, ошо талон да жетпей калды ошол убакта да? Ооба, талонго. Кошумча берип берген жокпу? Берилген жок, кошумча берилген. Алейкум ассалам. Кайсы прессадан? Кандай пресса кези, саламатсызбы? Жай эле тартасың, эмне тартасың? Өткөндө министр келгенде жана кезектер жок болбоду беле, анан бир аз салыштырып калды, өзүбүз келгенбиз бүгүн. Булар уруксат ал десеңер дагы. Байке, тартпай, сиз менен сүйлөшүп алайынчы. Канча күн болду келгениңизге? Кечээ дагы келип жетишпей калдым, бүгүн да жетишпей калдым. Бүгүн дагыбы? Талон жеттиби, жеткен жокпу? Жетпей калдым, таң атпай мына. Канчада келдиңиз силер? 7де келгем. 7де. Канчада ачылат күндө өзү? 7:30да иштеп баштайт. 7:30да. Талон жетпей калса, кошумча бересиз деп атпайбы, сураган жоксузбу? Айтсам, жок болуп. Жок. Демек, азыр кезек азыраак экен, анткени талон жетпей калыптыр көпчүлүгүнө. Сурап алсак болобу, байкелер, э? Эжеке, талон жетпегендер эмне кылабыз? Эртең келебизби? Эртең жетпей калсачы? Бүрсүгүн, э? Бүрсүгүн жетпей калсачы? Келбей коебуз. Болду. Талон жетпей калганда эртең келет экенбиз, эртең да жетпей калса, бүрсүгүн келет экенбиз. Кыскасы, биякта ала албагандар 3-4 күндөн бери келип жүргөндөр бар экен, кыскасы.